Видео камералар турат. Ар бир кабинанын ичинде видеокамера 24 саат бою көзөмөлдөөнү алган. Бул жерде эки мамлекеттин ортосундагы катнаш боюнча суроого мен жооп берем, бирок ID карта боюнча азыр биз өткөрө албайбыз чек ара. Бизге андай көрсөтмө керек. Кыргыз өзбек чек арасындагы эң ири Достук өткөрмө бекетинде кезек күтүүлөр азайганы менен, коңшу элден агымы көп. Бекет 24 саат бою тынымсыз иштегендиктен, бир күндө эки багыт боюнча каттагандардын саны 22 000ге чейин жетип жатат, дейт бекеттин башчысы. Өткөрмө пункту реконструкциялангандан кийин коопсуздук күчөтүлүп, адам фактору азайганын билдиришти. Жыл башынан бери мамлекеттик чек арадагы өткөрмө жайдан 2 800 000 адам өтүп, 68 000 автоунаа кирип чыккан. Бул көрсөткүч өткөн жылга салыштырмалуу эки эсеге көп. 16 400, 16 600 адамды бир суткада өзүмүн талап боюнча өткөрүшүбүз керек, бир суткада. Бирок ага карабастан биз 22 000ден 22,5 миңге чейин жеткирип атабыз. Бул жерде, мисалы, биздин талап боюнча ар бир жаранга өтүүсүнү 2 мүнөткө чейин текшериш керек да. Бул баардык иш чараларды текшерүү, иш чараларды жүргүзүш керек. Ошого карабастан азыр болсо бир минутада экиден адам өткөнгө чейин болуп атат. Бул жерде ыңгайсыздык болбосун, өтүү убагындагы жарандар кыйналбасын деп туруп, биз тездеткенге аракет кылып атабыз. Бекетте коопсуздук күчөтүлгөнү менен, эки өлкөдөн тең мыйзамсыз кесип өткөн жана баалуу буюмдарды уруксатсыз алып чыккан жарандардын саны кескин көбөйгөн. Айтсак, туура эмес документ көрсөткөн 595 жаран аныкталган. Ал эми чек арачылар тарабынан жалпы суммасы 51 миллион сомдон ашуун каражаттагы аткезчилик жүк кармалган. Мындан улам чек ара кызматы жарандарга эскертүү берип, чет өлкөлүк валюталарды жана алтын буюмдарды ашыкча алып өтүүгө мыйзамга каршы келерин билдиришти. 49 мамлекет чек ара бузуучу кармалса, азыркы учурда ушул эле 23-жылдын 6 айдын ичинде 60 чек ара бузуучу уже кармалды ушул күндө. Бул деген азыркы мына жагдайга эмнени билдирип атат? Мурунку жылга караганда ушул жылдын эле кыска мына жарым жылдыгында чек ара бузуу аракеттер күчөп баратат. Ошол себептен мурунку жылдын көрсөткүчүнөн жогору көрсөткүч ушул жылы уже мына 6 айда бар болгону туура көрсөтүп атат. Мындан тышкары, 6 айдын ичинде биз жалпы саны 52 миллион сомдон жогорку өлчөмдөгү чек ара тилкесинен мыйзамсыз өткөн акча каражаттар жана баалуу металлдарды кармадык. Эки өлкөнүн каттамындагы жарандар Кыргызстанга кирип чыгууда эч кандай тоскоолдук жок экенин айтат. Бекет жаңылангандан кийин электрондук тейлөөдөн 2 мүнөт убакытта текшерүү бүтүп жатканын билдиришти. Ошондой эле чет өлкөлүк туристтер кайрылса, атайын жашыл коридор уюштурулат. Менми? Мени Кыргызстанда ата анам бар да, кары, шуну караганда тез өтөмөн. Энди har xil bo'ladi. 15 kunda ham, bir haftada ham, 20 kunda ham, bir oyda ham o'taman. Lekin men qanaqa mahalda ertalabda kam o'taman, abitdan keyin o'taman. Endi har xil odam boradi-yu, ko'pchilik saharda chiqib oladi. Abitdan keyin o'tganim uchun tiqimda turmayman-da hech ham. Turmadim, bilmadim. Hozir juda ham yaxshi turibdi ammo. Yana ham. Lekin o'ta tiqimda turmadim men hali. To'g'risida. А мыйзамсыз өжөт менен, документ менен эме, өтүүгө, мамлекеттик чек ара өтүүгө аракет кылышат. Биз аны табууга, жана өзүнө таандык эмес экендигин биз табууга милдеттүүбүз. Табабыз, болот андай, аракет кылууга болот. Биз аны мыйзам чегинде, тиешелүү органдарга тапшырып беребиз биз. Документ чек ара көзөмөлдөө нөөмөтүнө биз атайын окуудан, атайын уруксат алынат. Себеби и жана ар 6 ай сайын биз бул, билимибиз деңгээлин жогорулатуу максатында окуп и дайындалабыз ушул жерде. Учурда Кыргызстан менен Өзбекстан ортосунда оңго чукул чек ара бекети иштеп жатат. Ош облусундагы Достук чек ара бекети 2017-жылы ачылган. Көп өтпөй Жалал Абад облусундагы жөө жүргүнчүлөр өтүүчү Маданият жана Баймак өткөрмө бекеттери ишин жанданткан. Эки өлкөнүн келишиминдеги ID карта менен кирип чыгууга уруксат берүү эрежеси ишке кире элек. Бул жерде эки мамлекеттин ортосундагы катнаш боюнча суроого мен жооп берем, бирок ID карта боюнча азыр биз өткөрө албайбыз чек ара. Бизге андай көрсөтмө керек. Достук өткөрмө бекетинде бул мезгилге чейин коррупциялашкан система түзүлүп, ПЧР тесттен акча жасаган жетекчилер кармалган. Учурда чек арадагы өткөрүү бекети атайын кызматтын тыкыр көзөмөлүндө. Абдумалик Базарбаев, Эркин Бакиров, Ош ТВ.